Арашан багып жүргөн бизнесмен абаларыбыз барбы? Арашанга гарантия жок да, жандык да, бир күнү кетип калышы мүмкүн. Бир арашанды сатып туруп, ушуну 69 000 долларга алып кое турган болсоңуздар, кыймылсыз мүлк, 70 соток жери, электричество, суу, андан сырткары жашоо шартка временкасы менен кошо 70ке 100 размериндеги сатууга кашар чыкты. Баасы 69 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан кашарга баруу үчүн Москва районуна караштуу Беловодский айылынан өткөндөн кийин, Петровканын башталышынан, заправканын түбүнөн оң тарапты көздөй жүрө турган болсоңуздар, Притеченко айылында сатылып аткан кашар жайгашкан. Мына, достор, сатылып аткан сарай кашардын көчөсүндө турабыз. Мына ушундай бак дарактар да бар оң тарабында. Анын ар жагында алмалар, жаш алмалар да тигилген, 70 сотук жери менен жана ошондой эле 10 метрге 100 метр болгон сарай менен кошо сатууга чыкты. Оң тарапта ала турган болсок, мына, достор, оң тарапта бул жагында эки бөлмөлүү временка бар. Азыркы учурда суу бар, свет бар, үйдө баардык шарттар бар. Мына үй, андан сырткары бул жакта очоккана, нан бышырган дандыркана бар экен. Азыр сарайды көрсөтөлү, достор. Бул жагында, аяк жагында да кичинекей эки башка ылайыкталган жана ошондой эле чөптөр коюу үчүн навес бар экен. Эми бул жакта эң сонун экен мал жан багам дегендер үчүн. Бул жагы жайыт экен, талаа, өкмөткө карай турган, мал жанды кайтаруу үчүн. Андан сырткары материал болуп калган, мына уже теректер турат узун болгон. Бул жагындагы анда эмесе сарай, мына узун болгон, достор, сарай. Мына бул жерде ылайыктап туруп мал жандын богу менен бул жерде био кымыз даярдалган. Бактарга ылайыктайм десеңиздер, даяр био кымыз бар экен. Көмүр, отун, ошондой эле бул жака өзүңүздөргө ылайыкталган буюм тайымдарды коюучу бөлмөлөр экен. Достор, бул жака жылкы багасыңарбы, уй, койго дагы ылайыкталган кенен болгон сарай. Мына суу да сарайдын ичинде бар экен. Ошондой эле оң жагында дагы мына ылайыктап бука бакканга бул жагынан өзүнчө боксактар ар жака чыгып кете тургандай, бул жагында дагы бир 20 башка ылайыкталган сарай. Достор, огороддун аяк тарабында, сарайдын аяк тарабында ушундай чөпкө ылайыкталган кенен болгон сеновал жана ошондой эле бул жагында 10 метр жагы каркас экен. Бул жагын жаап, ылайыктап алсаңыздар болот. Айдоо жери да бар, 70 сотук жери менен. Байланыш номери 0505 65 11 21 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, Притеченко жактан кенен кашар издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.